Ассалому алейкум, биздин Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мал жандык сүйүүчүлөр! Мен бүгүн сиздерге сатылып жаткан мына ушул гисар арашан породасындагы кочкорлорду көрсөтөм. Мына ушул таза кочкорлор сатыкка коюлду. Дени таза, жакшы кочкорлор экен. Караңыздар, баардыгы ошол гисар арашан породасындагы кочкорлор. 1 жаштан, 1,5 жаштан 2 жашка чейинки, бойлору болсо 90 сантиметрден жогору, 90 сантиметр бар, андан жогорулары да бар экен. Мына, дени таза, жакшы караган. Мына ушул кочкорлор таза кулду, уруктукка алсаңыздар болот. Мына, ээси дагы ушул жерде. Жалпы канча кочкор бар? 15. Жалпы 15 кочкор бар. Мына, баары кочкор. Көрдүңүздөр, жалпы 15 кочкор бар. Булардын баары кочкор экен. Гисар кочкор издеп жатсаңыздар, мына ушул кочкорлорду көрсөңүздөр болот. Мына, жакшы карайт экен. Ушундай, туугандар, кочкор издесеңиздер, сунуштайм. Бул кочкорлор сатылат. Жалпы 15 баш. Жана башында айтып өткөндөй, бул жерде жакшы карайт экен. Көрдүңүздөр, мына ушу короонун караңыздар, өтө жакшы карайт экен. Мына, атайын шамалдатуучу вентилятор дагы коюп коюптур. Мына, астын караңыздар, астын пол кылып коюптур. Мына, ушинтип жакшы карайт экен. Дени таза, жакшы кочкорлор, уруктукка алсаңыздар болот. Азыр баасын билебиз. Баасын канчадан сурап жатасың? 35 миңден жогору, эң кичүүсү 35 миң. Эң кичүүсү 35 миң, 35 000 сомдон жогору дейт. Эгер бизде мындай клиент болуп калышы мүмкүн да, сизге жалпы дөң соода кылып алам деген болсо, арзаныраак болобу? Ооба, келишимдин негизинде арзан кылып беребиз. Келишим болот, түшүп берет экен. Эгер силер жалпы алам десеңиздер, бир аз кем болот экен. Тиштери таза да? Тиштери таза. Баары тиши таза. Мына, эки тиш, төрт тиш. Жалпы 15 баш. Экрандагы телефон аркылуу чалыңыздар. Гисар кочкор издеп жатсаңыздар, мына, сиздерге ушул кочкорлор даяр. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, алыңыздар. Сиздерге насип кылсын. Көрүшкөнчө.